Саламатсыздар ба? Мен Жолдошбек айтурган бирге аракеттен кыздар кыймылынын лидери. Биздин сүйүктүү аталарды, чоң аталарды, байкелерди, агаларды бүгүнкү аталар күнү менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге бардык жакшылыктарды каалайбыз. Бизди дайыма колдоп, коргоп жүрө бериңиздер. Бардык кыздар үчүн, бардык адамдар үчүн атене бу эң ийи кадамдар болуп саналат. Ал эми кыздын өнүгүшү үчүн, алдыга умтулушу үчүн же кандайдыр бир жетишкендиктерге жетишүү үчүн атанын колдоосу жана кеңеши өтө маанилүү. Ошондуктан мен дагы учурдан пайдаланып атаке сүйүктүү атамды бүгүнкү майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ата, бүгүнкү майрамыңыз менен. Мен сизди аябай жакшы көрөм. Бизге берген билимиңиз, тарбияңыз, кеңештериңизди биз эч качан унутпайбыз жана сыйлайбыз, мактанабыз.